Шаарынан барачный типте үй сатылып атат. Үй издеп жүргөндөр дарегине көңүл буруңуздар. Могу Кирова көчө, туугандар. Кирова Степная көчө да. Кирова Степнаяда этажкаларды билесиздер. Ошо Кирова менен келип эле, ошо Степнаядан күн батышты көздөй бурулганда ушул жерде тупик көчө бар. Тупиктен мындайынан солго келсеңиздер болот. Ошондой эле наркы каналдын астында да көчө бар. Ошо менен да кирип келсе болот. Чыгыш тарабынан дагы, батыш тарабынан дагы ушундай кире турган заезддери бар. Участок жалпы 10 сотых экен, туугандар. Ушу барачный үйдү тартып көргөзүп берем. Мынакей, бул жагы чыгыш тарабындагы двору. Участогу чын эле кенен экен. Алчалар, алма өрүктөр дагы бар экен. Бул жагында ушу банялары, складтары. Ал эми бул жагы ушул күн батыш тарабындагы дворун да көргөзүп берип коеюн. Мына, туугандар, бул жактан да көчө бар, канал жээк менен да келсе болот. Мына ушул барачный үй узун туурасы 13гө 8. Бул баягы союз убагында курулган, кирпичтери дагы аябай калың болуп коюлган экен. Үйдүн ичине кирели, үйдүн ичинде отопление дагы бар дейт. Бисмилля. Киргенде эле санузел бар. Мынакей. Бул жагында раковина, бул жагында мынакей топкасы, стоячий печка турат экен. Бул жери чоң холл. Бул жагында бир бөлмө. Мындан төргө бул жагында залы. Свет жок экен. Баасы 40 000 доллар сурашып атат. Кимге жакса, ушу экрандагы номерге чаласыздар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. Талас шаарынан.